Ай, мына жол айтып атпаймынбы, мына жол, мына могул жерде, мынакей маңдайдан могул өйдө көтөрөбүз. Жок, мен топосъемкадан көргөзүп аткан. Жок, топосъемка, мынакей топосъемка ушундай эле. Надо переделать, анда топосъемка болбойт. Жок, переделать болгондо мынакей ошону ушундай кылып жасап бергиле, болду. Атайын мына үч кошунадан тиги эме болбош үчүн мынакей. Топосъемканы переделайте. Анда жол жок, бул жерде эч кандай жол жок. Анда топосъемканы алгыла дагы, прокуратурага берип салгыла. Жол жок жерден кантип жол чыгат? Жок, кантип жол жок? Ай, мынакей могул жайыт жер. Алгыла, бизде бар да. Сразу в срочном порядке немеге жазгыла, прокуратурага бергиле топосъемканы. Ал заблуждение кылып атпайбы кишинин баардыгын. Эжени мына үмүттөндүрүп атат. Эже, мына кечээ биз Кадыровдо отурганда чын эле жол бар экен. Жок, кантип жол жок? Мына булардын огороту. Ой, жолду биз өзүбүз салып алабыз, мынакей булар толуп атабы. Сиз айтып атасыз, жол бар деп, кана көргөзүңүз. Жок, жолду мен өзүм салып алам да. Деп атпайсызбы? Жолду мен өзүм салып алам да, мынакей жол кылып чыгарып берип атышат да. Ай, ким, Нурдин, могулардыкы мына 2 эле метр, мына могулнуку 2 метр, тигиники 2 метр, тетиги пескоблоктон строго бүтөт. А мен айтып атам, могу жерде 14 метр жол бар, 8 метрин макул бергиле. Менчи? 8 метрин макул таштагыла и 7 метрин жолго деп атам. 7 метри жолго кетет мындайынан, как это так? Эжеке, түшүнсөңүз, сиз мени бир, менин дагы бир неме үнүмдү угуңузчу, эже, сиз. Макул, угайын. Как специалист айтып атам, эже, бу жерге жол невозможно. Кантип невозможно? Невозможно. Жок, кантип? Бул жерде карабайсызбы? Кантип? Обрыв турат. Обрывты толтуруп алам мен. Обрывты мен толтурам, сен толтурбай эле кой. Обрывты мына мен толтурам. Урматтуу Камчыбек Ташиев, мынакей сиз көзөмөлдөп туруп чийдирип бергенсиз, мынакей сиз көзөмөлдөп чийип берген, мынакей картам колумда турат. Мына азыр биякта жол жок деп атышат. Мынакей сиздин специалисттериңиз келип чийип беришкен, мынакей. Мына ГКНБ келип өзү кошо көзөмөлдөп туруп чийип беришкен. Келсин, давайте ГКНБга жазабыз. Эме, катты даярдагыла дагы, топосъемканы ГКНБга даярдагыла, прокуратурага даярдагыла, пускай изилдешсин, кишини заблуждение кылбасын бул неме топосъемщиктер. Анткени дегенде топосъемкада жол Жок. Жол тартылып турат. Жок, жолду Жол жок. Жок, фактически жол болсо, мен жок болсо, мен өзүм тартып Жеке, алам деп алтыным. атпаймынбы, алтыным, эй, Нурдин. Жол жок болуп атпайбы? Кантип жол жок? Бул жөн эле бак менен коруп алса эле жол жок болуп калат. Бул мамлекеттин жери, мынакей. Урматтуу Камчыбек Ташиев, мынакей бул Камчыбек Ташиев, бул деген мынакей жол. Мен тетиги өрүк бакты айтып атам, мен бул жерде айткан жерим жок. Тетиги өрүк бак, бул мамлекеттин жери, жайыт жер, түшүнсөң, бул өрүк бак, бул жайыт жер. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мынакей сиз айтып чийдирип берген жолуңузду жол жок деп атат. Мынакей жолду момундайынан кылып чийиш керек болчу. Мына могулар болсо бир күндүн ичинде бакты тигип алышкан. А мына могу байкелер деле келген, мына могу Акшап Кечен байке келген былтыр жол кылып чийип жүргөндө, жол кылып бересиң. Булар айыл өкмөттөгүлөр, айыл өкмөттөгүлөр келип атат да. Булар айыл өкмөттөгү, бияк болсо тиги акимияттагылар да. Ошо акимияттагылар, мынакей, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мынакей акимияттагылар ушу жол ПСУ чийип бергиле деп беришкен. Өзүңүз көзөмөлдөп, мынакей Аламүдүн району боюнча былтыр мынакей ПСУну чийдирип бергенсиздер. Мынакей ПСУ чийилип атканда, мынакей ушу айыл өкмөттөгү Адис байке да бар болчу, чынбы, байке? Өзүңүз келгенсиз, мына Акшап Кечен байке, чынбы? ПСУ, мынакей ПСУну чийип атканда сиз тургансыз, чынбы? Мынакей айыл өкмөттөгүлөр бүт колдоп берген, Аламединский чийдирип берген. Андан кийин Аламединскийден кийин макул берилсин деп Свердлов районунун акими Адиев агай жардам берейин, макул деп туруп, ушу комиссияга өткөрүп бергенде Назира Табалдиева отказ берген. Отказын мынакей азыр зам начальниги турат, эже, жол жок деп атат. Жол мынакей и так могу базардагылардын баардыгы тең толтуруп келатышат. Эгерде сиз, эже, алсаңыз, мейли, биз деле толтуруп жардам берели ушу Кудайдын улуу орозо күнүндө деп атат, Нурдин. Менин эч каршылыгым жок. Мен сизге дагы бир жолу айтайын, эже, сиз мени просто түшүнсөңүз, мен как специалист. Ой, мен жолду мен салып алайын, айланайын, мен салып алам азыр жолду. Үйдү мыйзамдаштырыш үчүн мага жолду көргөзүп, мына жол, доступ бар деп мага Ой, көргөзүш аны керек. Ой, аны доступту сен көргөзөсүң да, доступту сен көргөзөсүң да, мен көргөзмөк. Эми мен көргөзөйүн десем, сиз айтып атпайсызбы, мен мынакей могу жерде мындай жол ачам. Ой, мына жол жол жок. Ой, кантип жол ача турган, могу дагы толот. Нурдин, могу вообще толот эти жака чейин. Могу азыр могу жер менен калбайт. Акиматтан ким? Мынакей, акиматтан Бекжан келип атат. Акиматтан ким? Могулардын баарын снос кыласыңарбы мындайлар? Мына, сноско кеткен. Бул прокуратура менен, бул жер жайыт жер. Прокуратура менен баягы күнү могу туалетин алдырдым, монун артында да туалет Могу болчу. ачылабы? Азыр сот менен. Возможно бекен? Ой, возможно. Мондай түз жол ача болот. 32 метр Жок. жолдон жатасызбы? Жок. Жок, 32 метрге жетпейт. Мына могу пескоблок. Бул үйгө. Түз эмес. Могу үйгө, мына арты менен. Жок, гарантия. Жок, анан ошону Жок, кантип айтпайсыңар эле. гарантия? Мени чыртат бербей айтпайсыңар барыңар. Жок. Бул жерде жол бар бекен? Жок, жолду мен салам, беге Нурдин, жолду мен салам. Жол анда силер былтыр колдоп Ошону бербедиңер айтпайсыздарбы? беле? Ошону айтпайсыздарбы? Поле болгон, менчик поле. Жок, азыркы күндө менчик поле эмес да, чынбы? Азыркы күндө менчик поле эмес, азыр базар, мынакей, могу базар килейген. Азыр качан, азыр менчик поле эмес да, байке. Азыркы сиз Урматтуу азыр комиссия мүчөлөрү, силер мындай өзүңөрдүн оюңарды так так айтып, так так билгизбейсиңер, билгизбей жөн эле турасыңар да. Мен айтып берейинчи. Комиссияга келдик. Мен айтып берейинчи. Давайте, могул жерде, мынакей, бул жерде Жок, маселе жол мындай. кантип жок, Маселе кантип мындай, жок эже, жол? бул Мына тети терезе менен эле бүтөт. Мындай, уксаңыз, эже. Эженин маселеси үйдү мыйзамдаштыруу, үй, существующий үйдү мунапыс менен. Ошого жардам берейин деп, мынакей, баарыбыз мына комиссия чогулуп, мынакей, эрте болду, баарыбызды Мынакей, эрте болду, мынакей, мэриядан келди. Бул жерде Бул мэрия болду. Бул акимияттан келди Бекжан. Мындай да, биз келип алып туруп, мындай, анан тигиндей деп, ар ким ар кандай. Жок, бул толтуруп Ар атат. кимибиз ар кандай маселелерди көтөрүп атат. Ошон үчүн, мынакей, Барганың оңбайсың. бизге Аламидин Кайгы менен. эле кошулду да. Ошол себептен мурда сиз катышкан экенсиз. Эмне себептен ошо мына жолду ачып беребиз, сен сала бер деп айтты деп атат. Жок, сала бер эмес, 17-жылы эле бүткөн да. 17-жылы эле бүткөн үй бул. Мен кечээ салган жокмун. Вольно. Да. Жок, мен аны сатып алгам. Мен мисалы захватчик эмесмин, байке, антип калп айтпаңыз. Мен захватчик эмесмин. Сиз сотко чейин барбадыңар эле. Мен Иманалиева Бактыгүл. Иманалиева Бактыгүл. Болгон жок, сизде только был расписка Сүйлөп болгон. койсом болобу? Макул, сүйлө. Мынау жерде, э? Ооба. Мен могу дарак отурушкан жерби? Өткөн эмес, башка жерде отуруп. Жок, мынакей. Бул жанагы анда биз могу жана баламдын үйү жок. Иреттеп берели. Ол жок, ал үйү бузулуп кеткен боюнча комиссия бербедиби? Аткан жер кайсы жер? Мен сурап аткан, мынакей, азыркы комиссияга сурап аткан жер бул. А баягы 4 сотик. Анан аны мынакей тетиги столбадан жери бүтөт балам. Андан мынакей тетиякка чейин барат тигини, тиги жантабыз телефонго тарта бер мынакей. Ушулар сабап балам оорулуу болуп азыр дарыланып атат. Мына азыр да дарыланганы келип атат. Мына мына кыздын эжеси. Тигинекей ушул кыздын эжеси сабап 2 жыл карыз жумушка соттолгон, мына соттун чечими турат. Мен ушул жерди 20 жыл соттоштум, 20 жыл. 20 жыл Мындай болуп соттоштум. атат. Мындай болуп атат. Бизге мунапыстын алкагында бул жерди карайын дегенде бир көйгөй жаралды. Бул жер жайыт категорияда жер. Жок, ал бул жер. Койбойсузбу? Ал бул жер боюнча. Сиз кайсы бул жерде Жок. кайрыласызбы же бул жерде? Азыр бул.